Эмида телеканалы декабр айынан баштап Азербайджан рыногуна чыкты. Эми биздин берүүлөрдү Азербайджандын аймагында иш алып барган ири санариптик кызмат көрсөтүүчүлөрдүн бири. Көп жылдар бою өлкөнүн бүтүндөй телекоммуникация рыногунда лидер атыккан КТВ-1 спутниктик каналында көрүүгө болот. Аталган каналдын ушу тапта миллиондогон туруктуу кардар бар. Мындан ары да пирамида сүйүктүү көрүүчүлөрү үчүн телеберүүлөрүнүн географиясын кеңейтүүнү көздөп жатат. Буга чейин биз өзүбүздүн өкүлчүлүгүбүздү Азербайджан өлкөсүнүн Баку шаарында ачканбыз, Турцияда, анан Грузияда. Биздин азыркы учурда ошол Мост дружбы аттуу передачабыз чыгып турат. Андан сырткары 24 саат ошол КТВ плюс спутникалык каналдын курамында пирамида каналы чыгып атат. Пирамида телеканалы Кыргызстандын аймагынан тышкары Борбор Азиядагы мамлекеттерге жеткиликтүү көрсөтүүгө бел байлаганы. Бул өлкөлөр ортосундагы гуманитардык байланыштарды бекемдөөгө жана өнүктүрүүгө салым кошмокчу. Пирамида телеканалынын Азербайджанда көрсөтүлүп баштаганы бул Кыргыз-Азербайджан достук алакаларын чыңдоого көмөк берет. Анткени эки өлкө ортосундагы байланыштар биздин президенттин Азербайджанга апрель айындагы расмий сапарынан жана Азербайджандын өлкө башчысы Ильхам Алиевдин октябрдагы Бишкекте мамлекеттик сапары менен барышынан кийин кызматташуулар жаңы деңгээлге чыкты. Эми азербайджандыктар ыңгайлуу убакта жогорку сапаттагы таркатылчу Кыргызстандагы жаңылыктар менен кабардар болуп турушат. Муну менен алгачкы ирет Кыргыз телеканалы чет өлкөгө чыгуу мүмкүнчүлүгүн пайдаланды десек болот. Кыргыз-Азербайджан мамилесинин жетишкендиктерин чагылдырган достук көпүрөсү телеберүүсү ар ишемби күнү эфирге чыгат. Бул тараптардын тыгыз алакасын дагы да жакындатууга, бардык тармактарда кызматташууларды арттырууга көмөгү тиет. У нас в Кыргызстане проживает 21 тысяча азербайджанцев. Учурда Кыргызстанда 21 миңден ашык Азербайджан улутунун өкүлдөрү жашайт. Алар тууралуу пирамидадан телеберүүлөр байма-бай көрсөтүлгөндүктөн маалымат алууга өбөлгө түзүлдү. Ошондой эле азербайджандыктар Кыргызстанды жакындан таанытууга мүмкүнчүлүк алышат десек болот. Биздин тарыхый байланыштарыбызды түрк тилдүү мамлекеттерден экенибизди жана динибиз бир болгонун эске алганыбызда телевидение эки өлкө ортосунда көпүрө болуп дагы биздин мамлекеттерди жакындатат деп ишенебиз. Алдыда пирамида телеканалы өз көрүүчүлөрү үчүн эл аралык байланыштарын кеңейтүүгө, телекомпаниялар ортосунда маалымат алмашуусун жана тажрыйба менен бөлүшүүсүн алдыга жылдырууга күчүн жумшайт. Мээрим Дүшөналиева, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.